Инфекцияларда конъюнктивит болот бейтаптар кээ бирөө, ошондой эле омикрондо дагы вирусный конъюнктивит болуп атышат. Бейтаптар көбүнчө көзү кызарып, жаш агып, көзүнө бир нерсе түшүп кеткендей болуп, чувство инородного тела деп коет, ошондой чылпактанып, көрүшү кичине начарлап, күндөн светобоязнь болуп келишет. Ошол учурда окулистке жашаган жеринден обязательно кайрылыш керек. Противовирусный местный терапия алганда ал симптомдор басаңдап кетет.